энгийнгээ соогоос ушуу төзөлгөн слайдга сүрөт жана жазууларды коюп анимация жана переход берүү. Ал үчүн баштапкы биринчи бетибизге кайтабыз. Биринчи бетке эми ушул жерге жазуу жазышыбыз керек. Жөн эле жазылбайт. Биз жазуш үчүн ставка деген параметрди басабыз. Бул жерден эгерде көрүп жаза турган болсок, надпись дегенди басабыз. Муну мен кийинчерээк иштеп көрөбүз. Именно word art дегендин түбүндөгү стрелканы бассак бизге мында шрифттин түрлөрүн берет. Так биздин фонубуз сары, демек биз көк же фиолетовый тандасак болот. Мисалы үчүн мен саламат сиз барды деп жаздым. Окей. Эми ушул жазууну өзгөртүш үчүн биз жазууга барсак, мындай тик бурчтук алынат. Бул жерден контурун өзгөртсөк болот. Мисалы үчүн красный кылып, заливка текста фиолетовыйды башка түскө өзгөртсөк болот. Мынакей. Мынакей каалагандай бир түскө. Андан кийин мына текстовый эффект дегендин түндөгү стрелкага барсак, мына биз каалагандай, мисалы үчүн сеч отражение берип көрөлү. Мынакей. Жазууну каалагандай өзгөртсөк болот. Эми ушул жазуубуз ортодо болуп калды. Биз мына четке керек алыш үчүн мына четиндеги рамкасын кармап, мыштын сол жагын басып кой бербестен керектүү жерге алып барып коебуз. Андан кийин саламатсыздарбы дегенден кийин бул жерге сүрөт коюшубуз керек. Ал үчүн кайра ставка дегенге барабыз. Рисунок. Бул жерден рисунок дегенде биздин телефон, то есть компьютердин ичиндеги сүрөттөр чыгат. Схемалуу сүрөт коюш керек. Эки жолу бастык. Бирок сүрөтүбүз мынакей жалпы фонду ээлеп калды. Кичирейтишибиз керек. Ал үчүн мына четиндеги көзөнөкчөнү басып, мыштын сол жагынан кармап, керектүү өнгө чейин кичирейтсек болот. Каалаган жерге коюп коебуз. Мынакей. Биздин биринчи бетибизди жасап бүттүк дейли. Эми биз экинчи листке өтөбүз. Ал үчүн экинчини басабыз. Андан кийин бул жерге көйрөк жазышыбыз керек. Ал үчүн ставка и могу жерде надпись дегенди басабыз. Бассак мындай сары болот. Но стрелка турат. Ошол стрелканы барактын каалаган жерине алып келип басып жаза беребиз. Бүгүнкү сабакка кош келдиңер. Буюрса көп кызыктуу сабактар болот деп ишендирем деп жаздык. Бирок биздики эмне кичинекей болуп көрүнбөй калды. Ал үчүн белгилүү жүргүзөбүз. Мыштын сол жагын басып текстти жалпы белгилеп, мындай көгөргөндөн кийин главнайга барабыз. Мына жерде шрифттердин параметри бар. Кааласак шрифттин калибри деген жана башка деген жазуулар бар. Мына жерде каалаганда шрифт өзгөрүп атпы, каалаганда шрифтти тандап, андан кийин мына жерден шрифттин чоңдугун өзгөртсөк болот. Андан кийин мына жерден шрифттин түсүн өзгөртсөк болот. Эмне эс деген жерден сечение берип койсок болот. Чагылдырыш. Жазуубуз ашып кетти. Кызыктуу деген жерден курсорду басып энтерди бассак, мынакей бөлүнөт. Эми жалпы белгилеп, бул жерден пациентти ортого алып келсек болот. Мынакей биз экинчи бетибизди да жасап алдык. Эми үчүнчү бетибиз. Бул жерге биз сүрөт коюшубуз керек. Ошол жерге видео коюп көрөлү. Видео коюш үчүн ставка. Бул жерден видео. Видео из файла. Биздин компьютердеги бар файлдарды коюп берет. Бул жерден биз кичирээк кичинерээк файл алайлы. Ошол тандаган видеону эки жолу бассаңыз, мына коюп атат, азыр коюп берет.
Мына видеосу коюлду. Мына кичинекей болгон 4 көзөнөкчө ушул видео. Меники формат кичине болгон үчүн кичине болуп калды. Бирөөсүнөн кармап, мына деп чоңойтуп койсок болот. Оң жагына тартабыз. Бул жерден төмөн жакка тартабыз. Мынакей. Видеону коюп ачып. Интернет чыныгы жашоо менен көбүнчө окшош. Бул кийинки слайдыбыз болду. Эми 5-чи бетибизге биз жөн эле сүрөт коюп коёлу. Кайра ставка. Жок, сүрөт койдук. Бул жерге фигура коёлу. Ставка, фигура. Ушул жерде мына бир фигураны тандап, мыштын сол жагын басып, оң жагынан мына деп тартып койсок болот. Каласак ушул фигуранын ичине жазсак болот, же болбосо фигураны өзгөртсөк дагы болот. Фигуранын ичине жазыш үчүн кайра надпись, и бул жерге булут деп жазып койдум мынакей.